Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын футбол боюнча курамасын Азия кубогу 2023кө чыгышы менен куттуктады. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн, 14-июнда, Дөөлөн Өмүрзаков атындагы Борбордук стадиондо Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикаларынын курамаларынын ортосунда болгон беттешке барды. Бул биздин команда үчүн Азия кубогу 2023кө тандоо этабындагы акыркы оюн болчу. Кыргызстан менен Тажикстандын курамалары оюнду тең 0:0 эсебинде жыйынтыкташты. Эки команда тең Азия кубогу 2023түн финалдык баскычына чыгышты. «Сайкал» медициналык клиникасы сизге өзүнүн дарылоо кызматтарын тартуулайт. Бизде терапевт, кардиолог, хирург, уролог, гинеколог, педиатр, лор врачтар жана үй шартында УЗИ, ЭКГ текшерүүлөрү, анализдер чыгарылат, капельница коюу, балдарды сүннөткө отургузуу жана башка медициналык кызматтар көрсөтүлөт. Москва шаары жана Москва облусунда 24 саат бою иштейбиз. Биздин байланыш номерлер: 8 926 466 73 68, 8 926 475 20 77.